Чек ара маселесиндеги чекиликтердин жаңы жылдан кийин кайрадан жаңырышы бул жакшылыктын нышаны эмес. Дегеним, азыркы өкмөт же болбосо биздин бийлик чек ара маселесин чече албасына мен буга чейин эле көзүм жеткен. Азыр дагы айтам, бул мамлекеттик саясатка көз каранды эмес, бул мамилелик саясатка көз каранды. Мен таң калганым ушул болуп атат: мына жаңы жылдан кийин эле биринчи чыр каерден чыкты? Өзбек кыргыз чек арасынан чыкты. Андан кийин казак кыргыз чек арасында машинелер топтолду. Бир күндөн кийин тажик кыргыз чек арасында кайрадан атышуу башталды. А бирок маселе чечилген жок. 2 жылдан бери 2 метр жерди демаркация кыла албаган өкмөткө ишеним артыштын канчалык кажети бар? Бул мен таң калганым ушул болуп атат да. Өкмөт башчы, ошол күнү мен күттүм, премьер министрдин реакциясы кандай болот. Баткенде кайрадан ок атылды, кайрадан элге бүдөмүк салды. Премьер министр айтат: «Мен катуу тапшырма бердим, күчөтүп кайтаргыла», — дейт. А буга чейин эмне, алар бош кайтарып атты эле. Демек, премьер министрдин ошол эле замат Казакстандын өкмөт башчысы чыгып: «А эмне үчүн силер тараптан мындай ЭЭПтин талаптарына каршы болуп машиналар туруп калды? Тажикстандын премьер министрине телефон чалып, кайрадан жаңжал башталды. Биз дагы мондой мондой чараларды көрөбүз, бул экинчи жолу силер тараптан чагым болуп атат», — деп мындай өктөм айтканга да, өзбек кыргыз чек арасы боюнча чыр чыкты, премьер министр үн чыккан жок. А эмне үчүн айта албайт? Анткени мунун баардыгы мамлекеттик эмес, мамилелик саясатка көз каранды экенин көргөзүп турат. Азыркы өкмөт менен ошол биздин кошуна мамлекеттердин сүйлөшкүсү жок, булар менен маселени да чечкиси жок. 2 жылдан бери 2 метр жер чечилген жок. Анан кайра эле сүйлөшүү. Мына айтат, 14-үндө дагы жолугушуу болот дейт. Ошо Баткен областынын зам губернатору менен Согди областынын зам губернатору эмнени чечет? Алардын ыйгарым укуктары жок. Алар жөн эле ошол кырдаалды жөнгө салуу үчүн эле маселени биргелешип патруль кылайык, ошол чек араны неме кылайык, экинчи мындай нерселерге, чыр жол бербейик деген нерсе чечип атат. А демаркация маселе эмне үчүн токтоп турат? Эмне үчүн жанагы биргелешкен комиссия жолукту эле? Мына декабрь айы эмес, сентябрь айында чоң чыр чыкты эле. Ошондо жолукканда бул өкмөт башчы ынанымдуу келип, Жогорку Кеңеште бизди ишендирди эле: «Мына маселени биз кабыргасынан койдук, тажик тараптан макул болду, мен өзүм барып сүйлөшүүлөр жүргүзүп келдим, эми иш башталат». А кана иш башталган? Башталган жок. Менимче, бул азыркы өкмөттү ушу чек ара маселесин чече албаган үчүн отставкага кетиргенге толук негиз бар болчу, толук негиз бар болчу. Эмне үчүн менин кесиптештерим ушул маселени кабыргасынан койбой жатат? Эмне үчүн чек ара маселесине келгенде чечкиндүү аракеттер болбой жатат? Анда чек ара маселеси боюнча, мисалы, вице премьер Разаков, ал менен тажик тарап сүйлөшкүсү келбей атат. Жергиликтүү эл дагы Жеңиш Разаковго ишеним артпай атат. Анда омбудсмен Токон Мамытовду алып баргыла, мурун чечип жүргөн да. Анда кайта Курсан Асановду ордуна алып келгиле, ошол чечсин. Бизде ошол жана чек ара маселелерин координациялай турган куратор болгон Жеңиш Разаковго тажик тараптан жергиликтүү эл ишеним артпай атса, биз аны кайтадан сүйлөшүүгө жөнөтүп атабыз да. Бул деген эмнени билдирет? Бул деген жанагы суу куйбагын толбоско, сөз айтпагын болбоско деген эле кеп да. Ал экинчи суроо ошол эле. Мына жакынкы арада Факт Чек KG башкы редактору сабалды да, Чаламанын чак түшүндөчү. Анан бул барган сайын эле сөз эркиндигине болгон бир кысымдарды деп бааласак болобу сиз? Жок, бул сөз эркиндигине болгон кысым эмес, бул уже чабуул, атака деп коет муну. «Лучшая защита — это атака», — дейт. Алар коргонуп отурбай, эми атакага өттү. Буну мен таң калганым ушул болуп атат: Ички иштер министрлиги Болот Темировду сабап кеткенден кийин карактоо боюнча кылмыш ишин козгоптур. Эй, журналисттин, а эмне үчүн ошол журналистти, маселен, башка кылмыш ишин козгогон жок? Мисалы, адам өлтүрүү фактысы боюнча аны токмоктоп атпайбы, токмоктоп сабап, чакалайдын чак түшүндө. Ал белгилүү, ал журналист, ал айтып атат: «Менин кызматтык ишим бул жерде себепкер болду», — деп атат. Менин ошол Матраимовдордун жубайынын мүлкү жөнүндө жазып койгондугум үчүн себеп болду деп ачык жазып атса, мына карактоо менен кылмыш ишин козгоп атат да. Бул деген 2010-жылы, 2010, 3-мартта Сыргак Абдылдаевди чак так ушундай кылып чакалайын чакшын сабап кеткен. Ошондо дагы Ички иштер министрлиги жөнөкөй эле бир хулигандык, бейбаштык боюнча кылмыш ишин козгогон 3-мартта. 13-мартта Медет Садыркуловду өлтүрүп кетишти, өрттөп кетишти. А бизде ошондо эмне деп иш козгоду? Катардагы жол кырсыгы деп иш козгогон. А бирок кийин иликтеп жиликтеп чыккандан кийин, Сыргак Абдылдаевке кол салуунун башында ошол кездеги президенттин иниси Жаныш Бакиев башта турганын, Парманкулов, ГУРдун башчылары, бир топ МВДнын чоң чиновниктери өздөрү уюштурган ачыкка чыкпадыбы? Садыркуловду өрттөп жиберген ачыкка чыкпадыбы? Жол кырсыгынан кайтыш болбой эле азыркы деле туура ушундай болуп атпайбы. Анан таң калганым, маселен да, биз жанагы Клооптун журналисттерин чакырып сурап атпайбы, а бул жерде күбөнү таппай атат, күнөөнү тага албай атат да. Эң негизгиси бул жерде эмес, эң негизгиси ички иштер министринин тергөө кызматынын башчысы кудасы болуп атпайбы айыпталып жаткан адамдардын, шектелип жаткандардын. Анан иш ордунан жүрөбү? Мисалы, Памир Асанов деген алардын кудасы, ал 55 жаштан ашып кетти, ал пенсияга кетиш керек деп өткөндө эле МПЛ жазган болчу. А бирок бүгүн отурат. Андайда Памир Асанов айтыш керек болчу: менин атым аталып атканда, мен кызматыман убактылуу четтеп турушум керек же болбосо башка бирөө көзөмөл алып. Ички иштер министри: биз бул кылмыш ишин көзөмөлгө алдык деп, ошол жака тапшырып атабыз. Анан тергөө башкармасынын башчысы ошо шектелип аткан кишилердин бир тууган кудасы болуп атпайбы. Анан кантип биз ошо актыкты күтөбүз? Анда башка бир орган алыш керек да. Маселен, АКСП же болбосо ГКНБ, башка бир органга бериш керек болчу да ички иштер министри же болбосо ички иштер министрлиги бул немеден, иликтөөдөн четтеш керек, бизде кызматтык мындай неме болуп калат, кызыкчылыктардын тиреши болуп калат деп туруп, ал четтеш керек болчу да. Жок, андай болбой эле биз неме, а бирок тапкан жок да. Мына ички иштер министрлиги эмне үчүн ушул карактоо боюнча ишти козгоп коюп туруп, эчтекени таппай отурушат? Ай, бул журналисттерге мына ООН унчукту, коом унчукту, а бийлик унчукпай атпайбы? Бийлик эмнеге унчукпай атат? Бул журналист өзү айтты: мен өмүрүмдү тобокелге сайдым деди. Болот айтты: мен өмүрүмдү тобокелге салдым, мен ар бир тыйынды аныктап чыгам деди. Ал түз шектүү адамды көргөзүп атат. А ички иштер министринин башчысы, тергөө кызматынын башчысы кудасы болсо, ишти жылдырбай отурат. Анан кантип биз чындыкты күтөбүз мындайда? Мындай болбойт да, мындай болбойт. Ошон үчүн туура айтты менин кесиптешим Жанар Акаев. Бул деген мына Мальтада премьер министр ошо журналисттин өлүмү боюнча менин атым аталып калды, кызматка кетти. Былтыр Словакиянын премьер министри кызматтан кеткен. Демократиялуу мамлекеттерде жоопкерчиликти сезет, айтат: менин атым аталып калыптыр, мен кызматтан кетишим керек деп. Бизде журналистти чакалайын чак түшүндө сабап, токмоктоп жатса, ал жөн эле катардагы хулигандык дейт. Ал катардагы хулигандык эмес да, анда баардыгын сабай бериш керекпи? Анан деги эле бул ички иштер министрлигинде бир дагы реформа жок. Ички иштер министрлиги ал кыскартып айтканда, ички ИИМ, ички иштер министрлиги, азыр болсо ишкерге иштеген мекеме деп аталып калды да. Бул мен ошондой эле кабыл алып калдым да. Бир дагы мындай ушу ички иштер министрлигиндеги азыр жаңы кодекстердин талабы менен иш алып барганын көрө элекмин. Жалаң гана тапшырмалар менен, буйруктар менен, заказдар менен. Мына бүгүн эле дагы чыкты: Ошто Айтмамат Кадырбаевдин, мурдагы мэрдин, азыркы зам министрдин инисин уруп токмокко алып кетиптир. Уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү деп атат. А ички иштер министрлиги эчтеке билбеген деп атат, бизде ОПГ жок деп Жогорку Кеңеш отчет берип атат. Бул эмнени билдирет? Бул деген эмне дегенин билдирет? Ички иштер министрлиги эгер ушундай иш менен алып отурса, анда мен билбейм, эртең келечегибиз кандай болуп кетерин. Түшүнүктүү, рахмат сизге.